Азыр биз көбүнчө сырттан байлыктарды тартып атабыз, тигиден инвестиция келиш керек, нар жак бер жак деп. Могу мисалы Кочкор районун шаар кылып Дубай болуп калса дагычы, эгерде могу жаштар тарбиялуу болбосо, бул бир тыйын. Анткени көрдүн астына биз байлыгыбызды алып кетпейбиз. Көрдүн астына эч нерсебизди алып кетпейбиз. Эки жигит окууну жаңы бүттү дейт. Экөө эки жака кетти. Бирөөсү илим алган медресеге кетти дейт. Бирөөсү бизнес тармагына кетти дейт. 10 жылдан кийин кайра жолугушуптур. Жанагы бизнесмен келиптир. Өтө чоң унааларды айдаган, тамдарды салган, өтө күчтүү болуп кетиптир. Анан жанагы медреседе окуган, илим билим университетте окуган адам кийиминен башка эч нерсеси жок. Анан бир жерге чогулуп олтуруп, досум эми 10 жыл өттү. Эмне кылдың деп кыйык мааниде сурайт да жанагы илимдүүгө. Ал айтат, эч нерсе деле. Мен бир аз илим алдык дейт. А сен эмне кылдың десе, ал мактанып баштайт. Мен тиги жака там салдым. Тиги жактан бизнесим жүрүп атат. Тиги жактан бизнестерим келип атат. Кыскасы менде жашоо сон. Жакшы. Анан жана балаңды кемсинтип баштайт. Сен ушунчалык убактыңды жөн эле короттуң, ар жак бер жак депчи. Тиги жигит дагы илимди алган, ага бир аз сабак берип коюш керек да. Анан жүрөм бир баняга түшөлүчү экөөбүз дейт. Макул? Түшөбүз. Анда менин баняма барам. Мен тиги жерге сонун кылып 3 этаж кылып баня салып койгом. Сон ичинде дагы бардык нерсеси бар дейт. Макул, барабыз. Барышат. Баргандан кийин сөздөр болот, мактанат, тиги алгылат, булгулат. Эми аны басмырлайт, сен эч нерсең жок деп. Эми ушунча сүйлөдүм досум, мага $1000 берип турчу сураны керек болуп калды дейт. Макул, берейин. Жана пардын ичинде отурушат. Жок, ушул жерде керек дейт. Мен бул жерде кантип берем? Жана денеми жаба турган актан башка эч нерсем жок. Кантип берем? Мен сырттан алып берейин. Сумкамда бар дейт. Жок, мага ушул жерде керек. Бул жерде кантип берем? Сен менен мындай акылсыз экенсиң деп аны дагы басмырлайт. Анан жанагы дос айтат, сен акылсыз экенсиң. Ошончо байлыгым бар деп мактандың, даңктандың. Эми ошол байлыгың банянын ичине кире албаган көргө кантип кирсин? Менден бир маселе сура, илимден маселе сура, мен кайсы жерде болсо да айтам. Баня болобу, башка жер болобу, кайсы жерге барсам, мен илимди айтып бере алам. Мен ошончо илим алдым. Эми мени менен көргө илимим кетет, билимим кетет, сенин байлыгың кетпейт. Ошол жерде калат дейт. Ошол жерде жанагы киши досу аябай таасирленип, илимге кирип, азыркы учурда ошол Египетте деп атат, Египет шаарында чоң бир шейх айланган дейт. Азыр көпчүлүгүбүз айтабыз, илим ал десе, менин тилим катып калды дейт. Жок, сиздин тилиңиз өлгөндөн кийин катыйт. Азыр сиздин тилиңиз кыймылдап атпайбы? Катаган жок тилиңиз. Дагы деле кеч эмес.